Рахмат. Мени жерге берип койдум э. Бул жигиттин аты Үрүс. Ушу кудай кылып келди, автобусту айдап, өзүнүн жанынан спонсорлук кылып берди. Кудай өзү кабыл болсун. Бул жигиттин аты Жайлоо. Бул жигит дагы бир мал алып келип, кудай өткөрүп атат. Ушу ата бабалары, ушу экөөбүздүн ата бабалары ушул жерден өткөн, ушул жерде жайгашкан, ушул жерлерде жайлоолорун, эски текелерин ушулардын аталары жеп өткөн. Биякта отурган келин биздин келин болот. Кыдыралы деген экөөбүздүн аялы. Анан ырдап берет, анан ырын, анан жанында отурган карындашыбыз Айнаш аты. Эт бышырып аткан жигит менин үкөм болот, Корчубеков Умар, жок, Умар деген акебиздин баласы. Атасынын аты Мамбет эле, жаш кезинде өтүп кеткен. Азыр Кумар Шамал Сайда бизнесмен болуп иштейт. Анан биякта турган жеңем Корчубек Умар деген акебиздин байбичеси, жакшы көргөн. Кытай деген уруудун өкүлү Ажелхан деген жеңем. Ар жакта турган жигит болсо, аты Эшимбек Осмонов, Эшимбек Сооронкулович, Майлысайда псих больницада иштейт. Жанында турган келиндин аты Нурай. Ушу өзү да кызыл туулук болот, биздин карындаштар. Бул Күркүрөө деген уруудун өкүлү. Жанында турган эң чоң уруудун өкүлү, Багыш деген уруу бар, ошонун өкүлү. Ушу сүйлөп аткан Мамеден баланын келинчеги. Ар жактагы андан да чоң уруу бар. Оготур деген уруунун өкүлү. Бу жердегилердин эң чоң эле эмнеси, уруунун өкүлү ошол киши. Аты Жумака жеңем. Бул киши дагы ошо кудай кылабыз деп мал алып келип эмне кылып атат. Кудай кабыл болсун. Жанында турган жигит ушу биздин укелерибиз Кыдырал деген жигит, Аркыт орто мектебинин мугалимдердин председатели, директору. Бул киши директор. Жок, директор. Настоящий эле директор. Анан бул Кыдыралы дагы, Кыдыралынын дагы аталары, чоң аталары, чоң атасынын чоң атасы, жети атасы ушул жерден өткөн, ушул жерде кызмат кылып, эл кызматында жүргөн адамдардан болгон. Кыскача ушул. Бул абам Турултай Бегалиев, 90 жашта. Ушу Бишкендер уруусунун аксакалы, биздин кадырман аксакалыбыз. Жанында отурган киши Тургунбө. Бул киши Баркы деген уруунун өкүлү болот. Азыр 78 жашта. Жанында отурган ошо Тургунбө апабыздын досу Умсулай Камбар кызы, бул киши да 78де, экөө тең курдаш. Сиз өзүңүз айтып берсеңиз. Бияк болсо кудай кылып келди, жеңем ушу 63 жашта, Үрүстүн кайненеси. Болду. Келгин, аксакалдар. Мында келем, Уйын тартаган мына тегерек болду. Урматтуу аксакалдар, азыр. Мына зыяратка келген аксакалдарды бир сыйра кайсы уруудан, атыңар ким, атаңардын аты ким айтып, анан жашыңарды кошо айтып койгула. Бул бир канча жылдарга чейин эстелик болуп сакталып калат. Кудай буюрса, бизден кийинки жаштар телевизорго чыгарып, бир документалдуу бир кинолорду тарта турган болсо, ушул кассеталардан пайдаланат да. Анда катарынан баштап айтып тааныштыра берсек, менин жанымда турган аксакал Шайдиев Тургуналы. Жашыңыз канча болду? 73кө чыгыптыр. Күркүрө уруусунун аксакалдары. Эй, сүйлөй тур. Кишинин жанында турган Ботобаев Ыманалы эке, жашыңыз? Искендер уруунан, жашым 70.